Урматтуу фермерлер, акыркы убакта бизге бак боюнча милдью, фитофтороз, альтернариоз, грибковый оорулары жана дагы биттер, трипстер, колорадо коңузу жана башка зыянкечтерден кантип туура коргонобуз деген суроо талаптар келүүдө. Сиздер үчүн жакшы жаңылык: эми бак дарактарыңыздарды оорулардан, зыянкечтерден бир убакта коргой аласыздар. Медный купорозду биз илгертеден бери колдонуп көнүп калганбыз. Азыр бул заманбап түрү чыгып калган. Основа меди, буда медь бар. Кассейттен 10 литр сууга 20 грамм кошобуз, бул 5 грамм, 10, 15, 20. Кассейтти биз ооруларына коштук. Бул батый зыянкечтерге каршы. Будан 10 грамм кошобуз 10 литр сууга, ошонун үстүнө эле. Бисмилла деп, буну бачокко куюп алабыз. Бачокто сөзсүз сетка болуш керек. Бак дарактарды туура дарылоо схемасы керек болсо, төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот.